Ассаламу алейкум, арыбаңыздар, достор! Бул Каракол Лайф Тикток каналы. Бүгүн 28-февраль. Тамаша, тамаша, достор! Азыр кайра ойлоп атасыңар да, дагы числону туура эмес айтып атат деп. Мунун баары тамаша иретинде айтылат. Биз бүгүн 28-январь экенин билебиз. Алгач, достор, каналга катталып коюңуздар. Азыр мына чөп базардын бааларын билип беребиз. Өзүңүздөр билгендей эле, биздин гана каналда убагында жана өз малы менен чыгып турат. Ошол себептен катталып коелу. Канча болуп атат чөптөр? 450дөн. Биринчи чабак эспарсет экен, достор, 450дөн. Сата, братан. Азыр келем кайра. Азыр номерин кайра жазып берейин, кайра алдырып берейин. Могу жакта биздин жакшы бир досубуз бар эле, жакшы жооп берген. Ошол досубуз көрүнбөйт, көрүнбөйт, көрүнбөйт. Бааларын сурайлы. Канча болуп атат я чөп? Сатылып кетти, 400. 400дөн кетиптир, достор. А мынакей, кандай, жакшы? Жакшы, жакшы, жакшы. Канчадан болду я? О, эспарсетти 450дөн бердим. 450дөн. А самандар канча болуп атат? Буудай саман 200, 220 болуп атат. Кара беде 450дөн кетти, жакшылар. Арпа саман? 300 сомдон 450гө чейин чөптүн баасы болду да. 300дөн. Арпа саман 300 сомдон берилди. Алам дегендер болсо, номер жазып алгыла: 707 78 28 94. Чоң рахмат. Жеткизип беребиз. Все, чоң рахмат. Мына ушуну күтүп атканбыз, азыр издеп келгенбиз. Постоянно жакшы жооп берет, достор. Жалпысынан бааларды түшүндүрүп берди да. Хорошо, все, проблема жок. Кайсынысың? Тигине, тиги, достор, урушун. 400дөн 500түк бар экен. Номерин сразу эле айтып кой да. 705 баягы 73 73 99. 73 73 73 73 деген номерге, достор. Өткөнкү видеодо бар дейт. Жалпысынан ушундай эле бүгүнкү баалар, достор. Азыр бияктын номерин айтып коебуз деп атты эле. Ал байке өзү кайра басып кетти окшойт. 450дөн, 300дөн 450гө чейин бүгүн соода ушундай болуп атыптыр, достор. Арпа саманың 300, буудай саманың 220. Аябай деле өзгөрүү жок, бирок эми эспарсеттин түрүнө жараша 300гө түшүп атыптыр, достор. Значит, дагы буюрса эмеде баа арзандашы күтүлөт. Эми мына бир айдан кийин жаз келет, достор. Бир айдан кийин жаз келет. Буюрса, анан чөптөр дагы арзандайт. Ошондой, достор, каналга катталабыз. TikTok 30 000 катталуучуга аз калдык. YouTube 15 000ге чукулдап атабыз. Каналга катталгыла, баарыңарга рахмат.